Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле базар жоқ каналы. Жерин аянты 11 соток болгон, ушул 190 квадрат метр болгон үй сатылат. Жайгашкан жери Новопокровка туғандар. Азыр мен чоң жолдун жээгине чыгып, сиздерге даректи келүү жолун түшүндүрөйүн. Сатылуучу үйгө баруу жолун түшүндүрүү үчүн мен чоң жол жээгине чыктым туғандар. Бул Жибек жолунун уламдысы, аталышы Ленин көчөсү болуп калат. Ленин көчөсү жана Крупская көчөсүнүн кесишине келесиздер. Түндүктү карай, сол тарап карай бурулсаңыздар шаардан келет. Монда асфальт көчө бар. Бираз түшөсүздөр. Строительная көчөсүнөн сол тарапка бурулсаңыздар, Строительная көчөсү 121 даректе сатылуучу үй жайгашкан жана бул жерден шаардын бурчкусуна жүргөн маршруткалар бар тугандар. Эми барып калган маалыматты бир чекеден берейин. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгышта сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйүстүн көчө тараптан көрүнүшү тугандар. Эң эле батыш чекарасыныкей бул бактан, чыгыш чекарасын ол биринчи мондай забордон болуп калат. Жолдорду көрүп атасыздар, кенен. Көчө тараптан көрүп атасыздар, дарбаза жана забор туугандар. Электр энергиясы, суу бар. Жана мынакей бул үйүбүздүн көчө тарабы. Мектеп боюнча айтсак туугандар, бул жерде жөө барып келген аралыкта мектеп бар экен, мынакей мектеп окуучусу эле кайткан учуру. Бул жактагы Крупская көчөсү менен, бул жактан Маяковская көчөсү менен деле келе аласыздар. Эми кирип калган маалыматты бир чекеден берейин. Үй туугандар 190 квадрат метр. Стенасы тышкы тарабы пескоблок деп ойлоп албаңыздар. Бул бетоноблок экен туугандар. Бетоноблок сырткы тарабы. Андан кийин кирпич, андан кийин ички тарабына утеплять этилген. Полный утеплять этилген. Кышында деле үй ээси бул үйдө өзү жашаган жана жылуу экен үй туугандар. Сырткы бетоноблок, андан кийин бышкан кирпич и утепление. Андан ары. Мына бул короосу 11 соток болгон жер участок. Кенен мынакей каттардан 2 машина турат да, бул жака көп эле машина койсоңуздар болгодай жер бар. И жол тараптагы забор менен чоң үйдүн аралыгы деле бир 2,5 метр. Аркы тарапта кошуна менен болгон аралык деле ушундай бир 2,5 метрдей болгон аралык. Жана төрүндө бактар, жер жемиш экенге жер бар. Бул үйүбүздүн батыш тараптан көрүнүшү. Мынакей. Бул батыш чекарабыз. Бул жакта да мындай склад, отопление котел жайгашкан бөлмө. Айта кетчү нерсе, үйүбүздүн жылуулугу паровой отопление экен. Көмүр менен жылыткан котел жана канализациянын суусу септикке куюлат туугандар. Септик. Бул жагы деле мондай навеска расчетталынып, мынакей колонналар орнотулуптур. Колонналар навесин өзүңүздөр бүтүрүп алсаңыз да болот, стяжка. Жана үйдүн түштүк тарабынан деле мондай негизи кирүүчү бир эшиги бар экен. Ал тарапта көрүп тургансыздардай бактар. Эми эзилбей кирип батыраак калган маалыматын берейин. Ички тарабын көрсөтсө деп ойлоп тургандар деле болсо керек. Азыр видеону көрүп тургандар. Ички тарабы деле ремонту жакшы, сонун тургандар. Азыр кирип маалыматтарын берейин. Мынакей бул негизи кирүүчү эшиги, үйүбүздүн. Көрүп тургансыздардай темирден болгон эшик орнотулган. Бул мынакей үйүбүздүн кире бериши, прихожка туугандар. Батыш тараптан чоң терезе. Киргенде деле мондай полдору кафель экен, жана теплый пол деле бар, паровой отоплениянын батареялары деле бар туугандар. Андан ары. Так, сол тарапка карай кирсек, мынакей көрүп тургансыздардай эшиктер жана мондай холл, бул холлдон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Жана экинчи сырашып кеткен тепкичтер деле мынакей орнотулган туугандар. Полдору паркет. Дуалдар көрүп тургансыздардай ремонт жана оң тараптан мынакей тамактануучу бөлмө жана кухня. Вытяжкалар орнотулган. Көрүп тургансыздардай кухонный мебель, кухонный мебель, бытовой техника баары калат туугандар. Баары калат жана мына раковина орнотулуп суу чыгарган, газовый плита. И бул жерде жылуу суу чыгаруу үчүн 15 литрlik мондай аристон орнотулуптур. Жеңилер менен жылуу суу менен идиш аягын жуу беришет. Так, дагы эмне маалымат? Бул жакта мынакей холодильник орнотулган деп кетейинби? Так, андан ары кечиресиздер, ашыкча сүйлөдүм окшойт. Ушул жерде андан ары түз өтсөк, бул жерде негизи боюнча бир башка сөз сүйлөйүн деген унутуп калдым, ойлонуп кеттим окшойт. Так, буякта зал, түндүк тарабынан жана чыгыш тарабынан чоң терезелер, отопление батареялары, полдор паркет, дуалдар, мынакей көрүп тургансыздардай ремонт, потолок гипсокартон экен. Мына ушундай туугандар. Эми
Кейде көп сүйлөөчү дейт, ушинтип жыйым эле же монтип эле тартайм бе, мынтип көргөбүз эле мынтип эле. Так, андан ары буякта ванна, душ, раковина, ажаткана, теплый пол бар. Балдар көрүп турасыздар, кафель жана чоң Аристон. Бул кир жууган машиналар деле калат экен. Эми экинчи этажды көргөзөйүн. Тепкич мынакей каркасы орнотулган. Бул экинчи этаждын мынакей холлу. Бул холлдон 3 бөлмөгө катарынан өтүп кете аласыз. И түндүк тараптан чоң терезе. Батыш тарабынан мондай панорамный терезелер. Бул район көрүнүшү. Так, оң тараптан бир жекеден көргөзүп кетерейин. Бул жерде бир мондай родительский чоң бөлмө. Окей. Терезелер түштүгүнөн батышынан мондай чоң. Короосу кенен көрүнөт бул жерден. И бул мондай чоң бөлмө, бирок азыр учурда мондай бөлүнүп турган учуру. Окей. Тут. Түштүк тарабынан дагы бир бул жакта терезе, отопление батареялары. Колдорунду көрүп капкара бала экенин билинип турабы, Колдорду мынтип иштетип калабыз. Уже жай келди. Караруу сезону башталды, туугандар. И бул жакта бир детский бөлмө. Балдар көрүп турсаңыздар, даябой жана чыгыш тараптан терезе. И бул жерде мынакей бир спальня бөлмө. Түндүк тараптан терезе орнотулган, туугандар. Эми короосун ачып калган маалыматты бир чекеден берейин. Мен кайле сатылуучунун короосундамын, туугандар. Эми андан ары калган маалыматты бир чекеден берейин силерге. Мынакей жаш өмөргө кирген бактар, алма бактар көбүнесе. Жанагы экинчи кирген эшик бул жакта. И бакта бир бөлмө, мондай склад сыяктуу, отоплениянын котелу. Арт тарабында көмүркана деле бар. Так. Андан ары. Бул короосу. Жерине деле мындай жер семиртүү үчүн эмелер себилген, бирок кээ бир себептерден быйыл жерди иштете алган жок дейт үйээси. Андан суу деле мынакей бар, кошуналар сыяктуу үйдүн алдына карап иштетсеңиздер болот. Жер жемишеги туугандар. Чегералар мынакей ушул жерге чейин 11 соток болгон жер участок жана мына үйдүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Баасы ушуну жаңылай айтайын, жазып алгам буяка. Бир карап көрөйүн, $87,000 сүйлөшүү болот. Эсинин номери экранда эси телдеп жазылып турат, туугандар. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул үйесине чоң жардам берген болосуздар, туугандар. Анда мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.